Ассалому алейкум, достор! Сиздерге эң ишеничтүү Телеграм бот боюнча айтып берейин деп жатам бул видеодо. Андыктан аягына чейин мени менен бирге болуңуздар. Так, биринчи «Старт» деген кнопканы басабыз. Андан кийин биз Инстаграмыбызды, логинибизди жөн эле жазып жөнөтөбүз. Андан кийин Инстаграмга подписаться болобуз. Анан «Мен подписаться болдум» деген могу кнопканы басабыз. Андан кийин бизге ушундай каналдарды жөнөтөт. Ушунун ар бирине катталып чыгабыз. Так, 10, 12, 13кө чейин. Так, бешинчи каналга келдим мен. Мындай кылып ар бирине катталып чыгабыз. Бул ишеничтүү Телеграм бот, достор, төлөп жатат. Андыктан шашылыңыздар, иштеп алыңыздар. Болгону сиздер ушул каналдарга катталып коесуздар, все. Так, тогузунчуга катталдык, 10-унчуга катталабыз. Ар бирине катталып чыгыш керек, зерикпей. 12ге катталабыз, мына, 13кө катталабыз, 14кө катталабыз. 15 неме экен, ар бирине бир трондон берилип атат да. Ошондо мына баардыгына катталып чыкты окшойт менимче. Эми «Я подписался» деген кнопканы басабыз, достор. «Введите капчу и получите свой первый токен» дейт. Могул жерде капчада эмне жазылып турса, ошону кайталап жазабыз: 5RPXG4F. Вот, жөнөттүк. «Ваш баланс 15 тронго толукталды» дейт. «Бонус дей» дегенди басып туруп, күнүнө неме алып турсак болот. Мына коробканы басып, «Нажмите на кнопку, чтобы получить бонус». О, төрт трон бонус алдык, достор, кандай сонун! «Получить до 500 трон» дегенди басып көрөлү. Бул жерден биз эмне ала алабыз? 500 трон алыш үчүн «Вам нужно снять видео на бота airdrop трон» дейт. Ушул тронду видео снимать этип, анан о, мен, значит, бул видеону бул жака неме кылсам болот экен да, жөнөтөт экенмин ушул адамга. Ну ладно, кандай сонун! 500гө чейин трон алсак болот экен. Андан кийин «Гейм трон» деген жерден биз оюн ойносок да болот экен. Оюн ойногонубузга да трон берилет менимче. Бирок бул жерде начальная ставка 5 трондон баштап биз өзүбүз оюнга, казино экен да бул. Эми мен сунуш кылбайм казинолорду. 5 трондон баштап ставка коюп ойносок болот экен. «Мой профиль» дегенге киребиз дагы, балансыбызды текшеребиз. Бизге канча? 4 трон бонуска берилгенде 19 трон балансыбызда болуш керек. Ана, биз айткандай эле 19 трон бар экен. Демек, вывести канча трондон башталат, көрөбүз, достор. «Чтобы активировать вывод, пригласите». Бир артыбыздан адам каттап коюш керек экен. Башка Телеграмыңыздар бар болсо, ошону эле каттап койсоңуздар деле болот артыңыздардан. Кантип каттайбыз? Бул «Реферальная программа» деген жерден биз мынтип ссылканы копиялап алабыз дагы, каттап коебуз, достор. Так, минимальный вывод 50 трондон баштап чыгарууга болот экен. Демек, сонун бот экен. Бул ишеничтүү бот, мындай эле боттордон эмес. Бул өтө известный бир неме, инвестордун чыгарган боту. Андыктан азыркы учурда ишеничтүү, беш линия менен төлөп берет. Иштеп алсаңыздар болот.